Бүгүн Абдрахманов көчөсүндө эл ташыган маршрут катышкан жол кырсыгы катталып, андан бир киши мерт кетти. Бирок мындай жагымсыз окуялар жакынкы убактарда көп кездешип жатканын жол коопсуздугун көзөмөлдөөчүлөр айтышууда. Андыктан патрулдук милиция башкармалыгы кичи автобустун айдоочуларынан экзамен алууну чечкен. Бирок тилекке каршы катышкан 18 айдоочунун эч кимиси сынактан өтпөй калды. Бул эмне дегенди белгиси? Бул ошол эрежени этибар албагандык, эрежени билбегендик. Мүмкүн 15 жыл, 20 жыл мурун экзамен берип атканда баягы ошо айдоо укугун алып атканда берип алган чыгар, но азыркы ушу биздин азыркы кезде ошо жанагы прибыльдин артынан өздөрүнүн мындай жоопкерчиликти жоготуп, эрежени этибарга албай, эрежени сактабай, ошол только гана ошол мындайча айтканда бизнес кылып ашкан. Шаар көчөлөрүндө биринен бири ашыккан кичи автобустар ылдамдыкты жогорулатып айдашат. Анткени аялдамага жетип, кардар салуу ар биринин негизги максаты. Бирок акчаны башкы планга койгон айдоочулар көпчүлүк учурда жол эрежелерин сактабайт деген пикирин айрым жүргүнчүлөр билдиришет. Мага жакпайт маршруттар, чын айтайын. Бирок иштеп атат, бирок алар өздөрү нан таап жатат ошоктанчы. Бирок жанагындай грубый кылган отношениялар жакпайт да, каалаган жерден токтогондору. Мисалы үчүн өздөрүн полный светофор, включать этип, поворот тигип, булардын баардыгын кылса мындай жакшы болмок да. Өзүбүз деле водительбиз да, мындай айдайбыз, бирок алар полный правиланы соблюдать этпейт да. Мисалы үчүн любой жерден токтой берет, мисалы артынан кетип баратканда мындай пробка создавать этишет көбүнчөсүчү, мисалы үчүн ошондой бир эмелер, кемчиликтер бар. Жакында эле кичи автобус Абдрахманов көчөсүндө жөө жүргүнчүлөр өтүүчү жайдан өтүп бараткан аялды сүзүп кеткен. Окуяга күбө болгондордун айтымында айдоочу жогорку ылдамдыкта келе жаткан. Кала тургундары көпчүлүк айдоочулар унааларын ижарага алып иштеткендиктен план толтуруу үчүн жүргүнчүлөрдүн өмүрүн тобокелге салып ташып жүргөндүгүн билдиришет. Мен булардын маршрутканы көп эле арендага айдайт экен, анан праволарын сатып алган жаш балдар телефон менен сүйлөшүшөт, машина айдап баратышып. Канча киши ташып барат, ответственный болуш керек да. Аны ойлошпойт. Айтсаң жаман көрүшөт. Ошол маршруткалардын ордуна бир 3 маршрутканын ордуна бир автобус коюп койсо өкмөт жакшы болот эле, ушуну ичине жолдо тыгын да азыраак болот эле. Бирок ошол эле кезде патрулдук милициянын дарегине деле сын пикирлер жок эмес. Анткени айдоочулук күбөлүктүн сатылып жаткандыгы, жол кырсыктардын көбөйүшүнө дуушар кылгандыгы байма-бай айтылып келүүдө. Мындай маалыматты патрулдук милициянын кызматкерлери деле төгүнгө чыгарбайт. Биз өткөн жылы ушул автобус комбинаттарды обследование деп коет, совместно чогуу биргеликте ведомственный комиссия түзүп, баардыгын текшерип чыкканбыз да. Да, ооба туура тилекке каршы көп автобус комбинаттар талаптарга жооп бербейт. Но бирок ошо предписание берилип, ошолорду жоюуга, ошондой фактыларды болтурбоого аракет кылып, биз да көзөмөл кылып атабыз да. Айдоочулар жүргүнчүлөрдү ташып бараткан учурда кол телефондо тынымсыз сүйлөшүп, тамеки тарткан фактылар көп кездешет. Андыктан ар бир айдоочу жоопкерчиликти сезип, баарынан кымбат адамдардын коопсуздугун башкы орунга койсо деген гана тилектер бар. Мунарбек Жоргомов, Рустам Алымбаев, Сентябрь.